Ассаламу алейкум амансыздарбы урматтуу тез каналының каналынын жалпы мекендештер Біз сіздерге бүгін ә, бішкек шағарының үйден тарабы совхоз ала тоодон сатыла бір үйді бир үйдү ә, Дарегіне дарегине ә, түшүнүп алыңыздар Бішкек шағарынан сіздер ә, көкжардағы жардагы ахунбаев көчөсү менен алматинка көчөсүнүн кесилишинен өйдө тарапка жүрсөңүздөр магистралдан да өтүп сол тарапка фрунзе гипермаркеттен кирип кетет бул ала конушуна ал жерден бир төрт беш километрдей жүрсөңүздөр күн чыгышты карай дал мына ушул ала деген конушка келесиздер мына ушул жер азыр кире беришинде турабыз келгениңиздерде эле шаар тараптан келип эле биринчи эле көчө фурунзеден оң тарапка күн чыгышка буруласыздар 150 элүү метрдей жүрсөңүздөр биринчи эле көчө оңго кайра жүз метрден кийин эле солго бурулсаңыздар яковенко көчөсү 15-ші дәріктегі үй сатуға қойылу адады. Мұна әке мен сатыла тұрған үйгі жетіп қалдым. Бұл көтші Яковенко көтшесі, тәйтігі жердегі переулықтан кереткенстер, Фурунза көтшесі, кейінгі көтші. Кірсеніздерлі, бері күн шығыш тарапты қарап бұрылып келсеніздер, бір 150 метр жүргенден кейін, жолдың сол жақ бетінде Мансар Тивіндегі мұна ұшылды үйді көресіздер. Участағы кенен 32-28 деді, жалпы 10 сот шығып қалады кен он сотухтан біраз аз ашыгыраак он он эки сотых болып калат экен он точка эки үй болсо он төрткө он екі салынған ичи бөлүнгөн эмес биринчи этаж менен экинчи этаж көрүп да, тетигинде стропила менен балкалар менен бөлүнгөн үйдүн сырты кирпич менен терезелери коюлган астында биринчи кабаттын астына стяжкасы куюлган экен айнек терезеси коюлган боюнча эшиктери коюлган боюнча пока эч кандай ремонт болгон эмес сыртынан болсо көчө тарабы лист менен тосулган дарбазасын ээси бул жерде жашабагандыктан жаап коюптур биз бул тараптан кирип көрсөтөбүз сиздерге суусу бар экен туугандар бул жерден таза суу өткөн свети болсо көрүп турасыздар столбаларда свет бүт бар тартылган эмес экен үй толук курулуп бүтпөгөндүгүнө байланыштуу мен эми сиздерге кирип көрсөтөйүн участок он сотуктан бир аз ашыгыраак үй көчө тарапка жакыныраак салынган бисмилла деп көрсөтөйүн эми сиздерге мынакей кирсеңиздер үй көчө тараптан сол тарабына салынып калган астында болсо огороддору бар мынндайынан отуз эки метр болсо бул жагы жыйырма метр участок аябай кенен бүт күн тие турган тараптарына карап салынган экинчи кабаттагы мансар кабатында дагы терезелерди бүт койгон үстү пенополиуритан менен полный общужка болгон экен үйдү жакыныраак барып сиздерге көрсөтөйүн ичинде бүт баняга душка кухняга бүт смесителдер эмелерини турбаларыны, ә, канализационный турбаларыны бүт тартып тұр. кыскасын ә, айтканда ичиндеги бөлүнүш ә, жумушу ичине бөлүү жана ремонт жумуштары калган сыртында брон эшиктерди койгон көрүп турасыздар мынакей ә, үйгө кирсеңиздер ортодон ә, бир бөлүнгөн бул тарабында мен силерге түшүндүрүп берейин бул тарабында санузел жарымысында жарымысында кухня бул жагы кичинекей холл бул жагында кладовка нары жагында топкасы болуп туруп үйдүн арты тарабына кухнядан чыгып кетсе болот топкага даг кухнядан кирип кетсе боло турган кылып план болгон экен а бул жагында болсо эми кладовка бул жагында эки бөлмө кылып бөлмө экен а могу лестницанын тушунан экинчи кабатка моул терезенин тушунан экинчи кабатка лестница ачылмак екен екінші кабатыдан өзүңүздөр көріп тұрасыздар мынакей мынандай он фермалар тоқып токуп ортасынан мына деп балкаларды киргизип екінші қабатқа даярдалган екен үсті пенополиуретан көріп тұрасыздар мынакей okay. жалпы бірінші кабат экинчи қаваттың квадратурасы есептелет турган болса, 204 метр квадрат экен Терезелер бүт камеріне жакшы терезелер коюлган экен ичи штикатуркасы болгон стяжкасы болгон мунун асынан пеноплекс тағын салынган екен. арткы эшикти дағын ачып көрсет мынакей чек арасы бул тарабы мына ушул мынакей көрдүңүздөрбү аябай участок экенин бул жака даг теректерди отургузуп коюптур бул жакта топка мынакей кичинекей бөлмө топканын бөлмөсү бул жактан топкага отдельный кире турган эшик дагы бар үйдөн кире турган дагы эшик бар эми сиздерге баасын айтайын баасыны элүү беш миң доллар сурап атат бишкек шаарынан эгерде квартира боло турган болсо алмашуу жолун карап көрөбүз дейт аны сиздер телефон номерди ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр сүйлөшүп көрүңүздөр канчага береді. негизи аларман адам болсо нак акчага жакшы түшүрүп берем де айтты. Алеме, мәмбоса, өз, деп айтты ал эми квартирага мен болсо бааларын сүйлөшөбүз телефон аркылуу байланышабыз деп айтты эгерде таза природалуу мынандай абасы таза дачный жерге келем десеңиздер мына ушул совхоз ала тоо эң жакшы жерлердин бири так подоконниктер коюлуптур эшик терезелер коюлган ичинде өзүңүз көрүп тургандай эчтеке бөлүнгөн эмес только ортосунан бөлүнгөн бул эми баягы архитектура боюнча ушинтип бөлүнүш керек экен так экинчи кабатты көрүп турганыңыздардай биягында үч терезе биягында үч терезе экен демек бир алты бөлмө кылса дагы болчудай эгерде каалоого жараша так мен арты жактан огородду дагын мындай бир аралатып көрсөтүп коеюн атайын келгенге жараша так огороду кенен туугандар жер кенен екен ең негізгісі огород менен жер аябай кенен су кенен Бұл жақта малина клубника кылганга аябай бұл жерде жерлер кенен шал байланышып көріңіздер. Есің номерін біз қалтырдық. мына екімге үй кимге насип кылса құтты болсын болсун алсаңыздар бұйырса аябай чоң заңыраған үй болады екен игілік